Бийиктен келет жазуулар дайра агылып, белек кыргыз болгондор барат жаңырып. Жарашык берип жардамга келет асмандан бал китеп жазган бүгүнкү күнкү жаңырык. Соодасы бүткөн айрымдар барар түшүнбөй, өздөрүн сезип айрыкча бийик, бак улук. Санаага баткан кыргыздын айтып тагдырын, жарыя кылам чынында Кудай бардыгын. Кенедей чырдын кереги жогун айтайын, керилтип көөдөн жоготкон пейил тардыгын. Белестен белес ашалган адам жолукса, көөнүндө турган айтканың капа бардыгын. Баратып жолдо бакшактуу калаа четинде, эсиме түштү төмөнкү баян кечинде. Келеке кылып кетишкен айрым кемдердин келечек иши кемирин салам эсиңе. Эшиктен кирип төрүңө өткөн жамандын сыйлыкты баптап такканын көрдүм төшүнө. Тигилип карап эсиңе салам кабарды. Бүгүнкү күндө кыргызда болгон абалды. Аптыгып турган айрымдар ээрге минишип, сезишпей барат эртеңки келчи санааны. Саламат болуп, сабырдуу болгон кыргызым, бүгүнкү бийлик өлкөнү сүйөп барабы? Эсиме келет, эскерем жолдун сапарын. Толуктап барсам деп ойлойм өсүү катарын. Кабатыр болуп чүнчүдүм кээде санаа аркап, оңолбой кыргыз турганга чындап капамын. Кабылан Манас көрсөткөн жолдун чокусун мелжеген сайын мекенге көөнүм ачамын. Алсырап келет айныксыз жолдун жүрүшү. Бүгүнкү бийлик салбасын башка чүлүктү. Чын сырым айтып алдыга баштап барсам дейм, көргөндө кээси тебишсе келген ырыскы. Ыр менен жазган саясий жолдун жүрүшү, көөдөнгө батпай камданып алыс чыныкты. Чыгындым карап, жан жагым абдан капабы? Өзгөртүп тагдыр адамдар бара жатабы? Жабыркап карап тургандар бүгүн көбөйсө, айрымдын арам дагы эле чыгат атагы. Азаптуу жолдор өңүтүн бурса болбойбу? Түгөнбөс бүгүн болду го кыргыз чатагы. Асмандан карап эр Манас салат кабарды. Жакабыз аздап бүгүнкү күнү агарды. Аткан таң айтат, алдыда турат кабарлар. Кыргыздар дагы жайышты жайма базарды. Байрагын алган кыргыз эл бир аз тыңысын. Билгиле бүгүн өлкөдө болгон абалды. Өзөрүп көңүл, зыркырап кыргыз жатканда, айттырган эле Кудай да ырын асманда. Ала Тоо ичин абайлап бүгүн карасаң, мыктылар айрым билинбей барат чапканда. Баалашса боло байыркы кыргыз чарбасын, алдыга чыксын мыктысы азап тартканга. Чабалдар толуп түшүшсө бүгүн кайыкка, чабарман келет тартсын деп кээсин айыпка. Апапак таңдан ааламдан келип кабарлар, сүйлөнүп барат сүйлөбөй турган балык да. Бааланбай эми айталык жолдун жосунун, антпесек бүгүн кыргыздын жону арык да. Айлана толкуп алдына салып Манасты, тоолордун бийик үстүнөн чыгып карашты. Чоочундар жүрөт чоросу болуп башчынын. Арамдар менен ичишкен чогуу шарапты. Кандаган оозун арчууга али үлгүрбөй калышкан тура айтышып толгон санатты. Сагызган болуп шакылдап кирип алгандар, шаабайын суутуп кыргыздын бүгүн барган бар. Байкасаң боло байкерлик келбейт анда эле, өчүрөт отту куйругун музга салгандар. Сабаалап учкан каркыра буга күбө го, анда эле дагы толотко кайра камандар. Азабы элдин азастап кетсин арадан, анда эле бүгүн кыргыздар ишке жараган. Эл башчы болуп алдыга чыгып баргандар, чынында кыргыз башчыны мыкты самаган. Саймалуу топу өзү бек ойлойт кыргыздар, тыңыраак болуп чыкты го биздин арадан. Өмүрбүбү Бегалиева, Бал китеп 2.